Алма адамзатына эң эле керектүү жемиш. Айрыкча Кадамжай, Ноокат райондору алманын мекени болуп саналат. Кыргызстанда алма өстүрүп сатуу менен дыйкандар жылдык негизги киреши булагын табышат. 2013 жылдагы статистикага таянсак, өлкө боюнча 600 000 фермерлик жана жеке чарбалар алма өстүрүү менен алектенишкен. Республикада 25 000 гектар жерде өстүрүлгөн алма бактарынан болгону 255 000 тонна алма түшүм алынган. Дыйкандар чогултан түшүмүнүн 1/4 бөлүгүн өздөрү керектесе, дагы 1/4 ички рынокко, 12% Казакстан жана Россияга экспорттошот, 5% жергиликтүү жана кайра иштетүүгө жумшаса, калган 33% тактап айтканда 80 000 тонна кышка сакталбай жараксыз болуп, малга жем болгонча төгүлгөн. Демек, көпчүлүк фермерлер эчактан алма өстүрүп келгени менен түшүмдүүлүктү жогорулатуу жана туура асыруу аракетин көрүшкөн эмес. Алма көп жылдык өсүмдүк, андыктан мол түшүм алып, узакка сактап кымбат баага сатуу үчүн бакта отургузуудан тарта ченеми менен азыктандырып, учурунда бутап, аяр камкордук кылуу керек. Бул видео сабакта бакты туура асыроонун сиз билбеген жолдорун түшүндүрүп бермекчибиз. Биз дыйкандарга көбүнчө окууларда айтабыз, эсеп жүргүзбөсө булар жаңылыкка умтулбайт депчи. Эгер эсептеп көрүшсө, бир түп дарака 50 сомдон бир 150 сомго чейин эле каражат кетет да. Бул кызмат акысын кошконда. Ал эми бир түптөн 150 килограммга чейин түшүм алат. Ошондо бул бир 2-3 килограммдын эле продукциясын эле баасы болот да. Алма багын азыктандыруу кечкүздөн тарта башталат. Бак тез жана натыйжалуу өсүүсү үчүн эң биринчиден жерде тиешелүү органикалык азыктын болуусун текшерип алыңыз. Топурактын анализин өлкөнүн түштүгүндө текшерүүчү бирден бир лаборатория Карасуу районунун Кашкар кыштак айылында жайгашкан. Комплекс анализ жүргүзүү болгону 750 сом турат. Жер семирткүчү үчүн эң эле оптималдуу азык болуп кык же компост эсептелет. Жакшы чиреген кыкты эрте жазда же кеч күздө 20-30 тонна ар бир түпкө бирдей өлчөмдө төгүп чыгабыз. Кыкты күзүндө өрүш керек, себеби булар өсүм жетирген абалга 5-6 ай дегенде жетет. Ошон үчүн ушул бергениңиздер туура. Анан бергенде ушундай бутак кайрга жетсе, өсүмдүн тамыры ошол жерге келет. Өсүмдүк тамырдын учу менен астында. Андан кийин кыкты топурак аралаштырып, оодарып чыгуу керек. Жердин анализин карап, жетишпеген азыктарды кошумча катары берсеңиз болот. Мисалга мөмө бактар азотко өтө муктаж. Азот селитра же мочевина түрүндө жеткиликтүү. Селитранын 300 килограммын, мочевинанын 240 килограммын алма гүлдөп бүткөндөн кийин жарымын, калган 50% 5 жума өткөндөн кийин берсек туура болот. Фосфордук азыктар катары аммофоздун 200 килограммын беребиз. Ошондой эле калий хлоридинин 200 килограммын эрте жазда чириген кык менен бирге берсек болот. Же аммофос калий хлоридинин ордуна альтернатива катары диамофосканын 250 килограммын 1 гектарга берсек болот. Эгерде бакта азот жетиштүү болсо, бир жылдык өскөн сабагы 30 сантиметрге чейин өсөт. Жер семирткичте дагы агрономияда НПК деген закон бар. Ар бир өсүмдүккө, мөмө дарагы эле эмес, бардык өсүмдүктөргө азот, фосфор, калий керек. Бул баягы химиялык формуласына карап НПК деген закон бар. Ушул законду бузбаш керек. Ар бир дыйкан билиш керек, азот, фосфор, калий бул сөзсүз колдоно турган жер семирткичтер. Муну сөзсүз бериш керек. Азыр дыйкандардын көпчүлүгү азоттук эле жер семирткичтерди берген үчүн жакшы жыйынтык албай атышат. Буталган алма эс алуусуз сизге жыл сайын түшүм берет. Мөмө бактарын кыркуу жайкы жана кышкы болуп экиге бөлүнөт. Кышкы куркууга 10-февралдан 10-мартка чейин аралыктагы учур эң эле ылайыктуу. Бутоону жыл сайын жүргүзүп туруңуз. Дарака күн жеткиликтүү тийип, шамаалдап, илдетке чалдыгуунун тобокелчилиги азаят. Түшүмдү толук бышып жетилиш үчүн да ыңгай түзгөн болосуз. Бактын кесилген жерине садовый вар же сыр боек түйкөсөңүз тезирээк тирденет. Ал эми жайкы бутонун ролу башка, ага кийинчерээк токтолобуз. Суу мөмө бак үчүн эң эле негизги азык. Андыктан нымдуулук толук жеткиликтүү болушу үчүн кеч күздө бакчага суу коюп тоңдурма кылсак болот. Ал эми алгачкы суугат жер жумшаргандан тарта башталат. Кургакчылык маалда жаш көчөттү 5 жылдык бакка чейин жумасына жок дегенде бир ирет сугарып туруу керек. Жалпы гүлдөө мөөнөтү аяктагандан кийин бак ичиндеги түйүлгөн алма тегиз чоңоюусу үчүн дагы бир ирет суу коебуз. Суугат эми аптасына бир жолдон суугарабыз. Канча жолу күзгө чейин 10-15 жолу суугарабыз го. 1-2 саат, 3 саат сүткалап койгон күндөрүбүз болот. Күнгө погодага карайбыз. Жемиш бактарында суунун тартыштыгы дароо эле көзгө урунат.
жер катмары эч качан кургак турбашы керек. Өзгөчө алма, шабдалы, гилас сыяктуу мөмө жемиштер күн көрүп, өңүнө чыгып, табигый даамына келиш үчүн жайкы суюлтуу же кыркыучтерин жүргүзөбүз. Анда көбүнчөсү бир жылдык, мөмө түйгөнгө жөндөмсүз, көлөкө сүрүүчү жыш бутактарын алып салуу керек. Анткени алар мөмөнү күндөн тозуп, аба алмашууга тоскоолдук жаратат. Бакка жакшы тийген күн илдеттер менен зыянкечтер үчүн ыңгайсыз шарт болуп, мөмөнүн толук кандуу бышып жетилишине шарт түзөт. Жайкы бутоо үчүн оптималдуу убакыт май айынын аягы, июнь айынын башы болуп саналат. Алма бактары бир алгандан тарта анын илдетке кабылганын же зыянкечтердин түшкөнүн анын жалбырактарынын өңүнөн эле билсе болот. Учурунда дарыланбай ага кайдыгер мамиле кылуу мөмөнүн көлөмүнө, сакталышына жана өңүнө да таасир этиши мүмкүн. Алмада эң эле көп кездешүүчү илдеттер: парша, мучинистая роса, рак. Мөмөчилиги көп кездешет. Аларга каршы профилактика катары 1% бордо аралашмасын, косайт же купидонду берсеңиз болот. Гүлдөгү чейин профилактикалык дарылоо иштери жүргүзүлбөсө, илдеттердин күчалышына жагымдуу жаанчы лабар айы болсо, дары фунгициди болгон хорус же скорду бергениңиз туура. Жаанчы лабар айында чачууну ар 10 күндө кайталаңыз. Кеч күздө жалбырактын 50% жерге түшкөндө, 5% мочевинаны бакка жана айланасындагы күйүлүп түшкөн жалбырагына. Ошондой эле эрте жазда 3% мочевинаны бактын айланасындагы эски жалбырагына чачсак, жалбырак тагыштоочу илдеттерге каршы чоң профилактика. Ошондой эле вегетациялык мөөнөттө паршанын пайда болуу тобук элчилиги азаят. Ал эми зыянкечтерден плодожорка, шитовка, мите кенелерди кошсок болот. Плодожорка жана митеге каршы күрөшүүдө авант, ланат, кареганды чачыңыз. Эң жакшысы зыянкечтерге каршы күрөшүү мөөнөтүн аныктоого феромон тузагын колдонуңуз. Феромон тузагына бир суткада түшкөн плодожорканын саны 10 ашса, анда 10-15 күндөн кийин лепидозит, авант, кораген жана ланатты чачыңыз. Шитовкага каршы февральда бак бүрө ачкандан кийин бакча майынын 3 литрин 100 литр суу менен чачсак болот. Же 3 литр өсүмдүк майына 4 аш кашык айна салып 100 литр суу менен беребиз. Митеге каршы кораген жана ланатты берсек болот. Июль-август айында бакка көпкене түшө баштайт. Алардан мөмө көлөмү кичине болуп, сапаты начарлайт. Аларга каршы энвидор же абамектин акарицитин колдонуңуз. Эскертүү: агрохимикаттарды гүлдөн маалында чачуу сунушталбайт. Биз аларга зоно кылабыз. Кыркуу башталды, даярданыңыздар, биз кыркабыз. Кыркуу мезгили кеткенден апрелден баштап чачууга курт жана парша өзүнүн ушул алмада кандай жара болсо ошого каршы дарыларды алып барып чечип баштайбыз. Ноокат районунун жашоочусу Марип Эрматов бакчасын ноокат алтын алма коомунун адистерине тапшырган. Туура буталып, маалында сугарылып, дарылоо иштери түзүк жүргөндүктөн алмасы сабагына батпай сынбашы үчүн бакан менен таяп чыгууда. Таяктарды тирегенибиз бул биринчиден алманын шактарына жардам болсун деп биринчи. Анан түшүндүүлүк азыр көрүп турасыңар, Кудайга шүгүр жакшы эле. Жылдан жылга өсүш бар, жылыш бар. Анан балдар келип ууну дарылашат, карашат. Ал эми алыс эмес жердеги Каленов Жаңыбайдын каралбаган бакчасы гүлдөгөндөн 3 ай өтпөй жыйынтыгы белгилүү боло баштады. Мына алмаларыбыз жалбырактары курт болуп, шире түшүп мынантип болбой атат. Ал алмаларыбыздын өзүнө курт түшөт, парша түшүп мынантип жакшы болбой атат. Мына бул алмабыз жакшы такыр түшүн бербей калды. Кышка сакталуучу сорттогу алмаларды гүлдөгөндөн 150 күн өткөндө үзө баштаса болот. Тактап айтканда, алманын данектери кара күрөң түскө келип, катыганда жыйноо туура. Кыргызстанда алма дээрлик колго терилет. Алгач мөмөнү бактын күн түйгөн жогорку жактарын терип алабыз да, бир жумадан соң алды тарабындагы күн түйбөгөн бөлүгүн жыйнаганыбыз жакшы. Терилген алманы 3-4 күнгө чейин күнөсүү жерге жайып төгүп коебуз. Анткени күн көрбөгөн алмалар толук энергия алып, өзүнө тийиштүү өңүнө келет. Быйыл Красный Восток уюму менен иштеген фермерлер түшүмдүүлүк 90%га чейин жогорулаганын байкашкан. Мурда энди бакка карачу эмес эле, эбреска дегенди билбейт элек. Бул эле энди ушул
Красный Восток келип окутту обрезка боюнча. Аз алчу эле да, энди быйыл карап жакшы. Бүртүүнө ушул 150-200 кг алып атат. Мурда энди ал 50-100 кг алса керек. Бул кичинеке 10 сотук жерге жетпеген 30 түп алма, дээрлик 9 тоннага чейин түшүм берди. Мурда бул бактын түшүмүнүн көбү чирип кетсе, быйыл 90% сатыкка жарамдуу товар. Биздин Красный Восток максаты ушул дыйкандардын бактарына таза жетиштирүү. Обрезка боюнча анан ооруларга каршы күрөшүү боюнча иштедик. Быйыл мына өзүңүздөр көрүп тургандай жылда бул бактардан алма аябай аз чыгып, аткот мындай астыга түшкөн, курт, фарша түшүп 50% начар болчу. Быйыл мына бир 10% да чыккан жок ушундай. Булар дагы астыга түшкөн, анан курт почти жокко эсе. Ошо Красный Востокто баягы дарыларды алып чачкандан жакшы результат берди. Жыл бою туура асыралган алманын кышка сакталышы да жакшы. Себеби мөмөдө тийиштүү микроэлементтер толук сакталып, бузулуп кетпейт. Ал эми көпкө сакталган алма жакшы баа болуп, дыйкандардын чөнтөгүнө көбүрөөк кириш алып келет. Мына күз келип, ошол түшүм жыйноо мезгилине да жетип келдик. Амма өзүңөр көрүп тургандай, дарыланбаган, нокат алып алмасына мүчө болгон дыйкандардын алмасы. Андан кийин мүчө болгондордун алмасын ушундай салыштыруу түрүндө көрсөтөйүн дедим. Көрүп тургандардай, эгер обрезка жок болсо буто, анан дары чачылбаса мындай размери бирдей болбойт. Анан бутак көп болгондо товарлык фити да жакшы болбойт, толук кызарбайт, бир жагы көк, бир жагы кызыл болуп. Анан мына көрүп тургандай бул штовка деген курттун айынан болот, а бул парша. Эгер дарылабасак ушул зыянкеч оорулардын айынан 30-40% даже 50%ке чейин түшүм жоготуп алабыз. Түшүп калат. Андан сырткары терип алгандан кийин дагы сортировкадан кийин булар чыгып отуруп, жыйынтыгында дыйканга бир 30% эле сатканга калат да. А эми бул мисалы мүчө болуп же болбосо бүт агротехникалык жолдор менен караса, мына көрүп тургандардай бүт жагы кызыл болот, бирдей размерде болот, товардык вид болот. Алманы дыйканга ылайыктуу баада сатып өткөрүү үчүн сырттан кардар таап берүүнү да багбанчылык бирикмелер колго алган. Ал тургай сактоого ылайык мындай атайы жер төлө же кампаларды куруу сунушталат. Атайын жасалганда эми алмага ылайыкташтыруу үстүнөн воздух кирет, астынан койгонбуз бияктарынанчы. Кээ бир убакта суу айдап коебуз, что сочный туруш үчүн алмачы. Жогорудагы 6 кеңешти жыл сайын так аткаруу менен сиз мол түшүмдүн ээси боло аласыз. Бактарыңыз көп жылдык, ал эми сиз өстүргөн мөмө экспорт багытында болору бышык. Эмесе ийгилик каалайлы.